ошонусу туура өзү. Негизи кыргыз өзү жалкоо болуш керек. Себеби периште эмне бир фундамент коюп, асфальт салабы, арбай же келип бир жер чукуйбу? Жок, ошо кыргыз өзү периште, арбайлык сыпат, ошонун эле бир түрүбүз, ошонун эле бир материясы болгондуктан кыргыз өзүнө ошол улуулук сыпат, адамдык, арбайлык, периштелик, кудайлык сыпатка калыптанып туруп, адамзатка жол көрсөтүш керек. Адамзатка кыргыз бата берет, адамзатка кыргыз багыт берет. Кыргыздын улуулугу ошо бир орус улуту турса, 3 кыргыз турса да ошо единицасы түгөнчө орусча сүйлөшөт. Көңүлү кетип калбасын деп. Ушундай бир сыйы кайда болсо да мына кыргыз улутунун кайсы мамлекетке барса да ошо тилин тез үйрөнүп, башка улуттар ошо мусор терип жүрсө да кыргыздар ошол мындай асты жетекчилик кызматка, аркасы ошол жок дегенде кассада отуруп, мындай тейлөөчү, администраторлук кызматка жетип алган ошол. Мына бүгүнкү күндө дүйнөнү каптаган вирустун таң кыргыздын башка улутта, башка мамлекетте жүрсө дагы оорубаганы, кыргыз жергесинде да ошол оорунун жоктугу, ошо кыргыз өзү энергия экенин, кыргыз өзү ошол энергия, мындай көзгө көрүнгөн эле бир күч экенин, кыргыз өзү бир умай экенин далилдери ушул. Мына кайсы улутта хандыгы болду? Биринчилерден болуп ошол кыргызда, кыргыз улут жеринде, кыргыз элинде калыстыкты каалагандыктан, бир эмес 2 жолу мына эгемендүүлүктү алгандан бери ошо чынчылдыкты сүйгөндүктөн, калыстыкты сүйгөндүктөн, улуулук сыпат болгондуктан ошол башчысын эч мындай сырттан каражаты жок эле же колунда оружиясы жок эле мына кубалады. Мен ойлонсом ошо кыргыз өзү артта калыппыз деп ойлойм. Мына кыргыздын кырсыкканына миңдеген жылдар болгон деп ааламдан берилет. Мына ошол эме ошол Турция азыр бир Осман империясынын түптөлүшүн тартып атат. Мисалы, Возрождение Эрдыгулу деп Эрдыгурүйдөн ошол мындай журттун түптөшүн, Эрдыгурүйдөн бий болушун, 3 бий болушун тартышты эле. Азыр болсо ошо основание Осмона деп анын оолу Осмондун чыкканын берип атат. Булар 1200 жылдардан деп ошо тарыхка таянып, мына ошого карап тартып атат. Ошону мамлекети каржылап, ошончо адамы бар болуп, ошол кинону карап отуруп мындай бир чындыкты тапканга болот да. Ошол түрк тилдүү элдин кайтпастыгын, калыстыгын, керек болсо ошо аялдардын ошо чындык үчүн бычагын сууруп чыгып, абысы менен урушуп, чындык үчүн агасы иниси менен, иниси агасы менен, атасы баласы атасы менен чындык үчүн ошол кармашканын, ошол Осман империясы туштарында 1200 жыл болгондо булар 400 жыл, 1300 жылдан баштаса да 400 жыл бийлеп жаткан болуп атпайбы көп жерде. 400 жыл бийлегенде булар 1700 жылга чейин келген болуп атат. Ошо уруш талаш монголдор менен, ошо крестоносдор менен талашып тартышып, ошо адам сатууну жоюп, адам сатуу болуп келген дагы чейин базарда. Ошо производствону, ошол рынокты өздөштүрүп, ошол ааламдан мындай ак өтө билимдүү шейхтер ошо баатырларга багыт берип, жол көрсөтүп, мамлекетти баатырлар курбады. Мамлекетти ошо ааламдан буйрулган адамдар багыт берип, ошолорго намыс берип,
Ааламдан буйрулган адам же ошо ааламдын жолу менен кеткендиктен аалам колдоп бергенин бул кинодон көрсө болот. Көрдүңүзбү? Кайтпай, коркпой. Анан ошо дагы бир башка кинолорун көргөндө ошол мамлекетте өзгөрүүнү ким жасап келген? Милициялар, солдаттар кызыл кийинген, ошо каршы чыгып, ошолордон чочуп, ошол башчылары. Карасаңыз 300 жыл мурун, 200 жыл мурун 1900 ары алган деле. Кыргыз болсо бүгүнкү күндө коркок болуп калдык. Кыргыз болсо бүгүнкү күндө кошоматчы болуп калдык. Кыргыз бүгүнкү күндө 200дүү болуп калдык. Кыргыз ошо чындап эле кырсыктык. Мына 5 жыл мурун азыркы Эрдоганды дагы алмаштырып эле жаздады го. Анда кимдер чыкты Турцияда? Ошо военныйлер. Керек болсо ошо танкалары менен, курал жабдыгы менен аз эле жерден калды. Көрдүңүзбү? Бүгүнкү күндө кыргыз ойгон болсо, бизди бөлөк улут бийлеши мүмкүн экен. Бөлөк саясат бийлеши мүмкүн экен. Кыргыз ойгон болсо, улуулугун тааныбаса, кул сезимдегилер бийлеши мүмкүн экен. Ошо пул үчүн, жеке баш үчүн, анын тегерегинде кошоматчылар. Анан кыргыз качан оңолот? Кыргыз өзүн качан тааныйт? Кыргыз качан адамзатка багыт берет? Ааламдан берилет. Кыргыз өлкөсү түптөлөт, анан дүйнөгө көчүрүлөт депчи. Анан азыркыча барып митинг кылып, биз ак үйдү ала салдыра албайбыз. Ал бир өткөндөгү бир эволюция болду Акаевдин убагында, Бакиевдин убагында. Ал ак үйдү барып ала салдырып, кубалап же атып, андан ары өзүбүз ойгонбогондон кийин, доор талабын билбегенден кийин кайра мамлекетти оңдоп кете албайбыз. Кайра эле баягы эски түшүнүктөгү адамдар олтуруп калышы мүмкүн. Кайра эле эски түшүнүктөгү улуттарга көз каранды болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан биринчи ошол касиеттүүлөр бардыр кыргыз эли арасында, каражаттуулар бардыр кыргыз эли арасында, улутка күйгөн, кайдыгер карабаган, техникасы бар, телевизору бар, радиосу бар адамдар бардыр. Келиңиздер биринчи кыргызды ойготолу. Кантип ойготобуз дегенде, кыргыз улуту бул доордо кызматы бөлөк экенин, кыргыз улуту бул доордо бир уютку болуп берерин, ошол кыргыз улуту биринчи ушул иняндан чыгып адам этапка отурушу керек экендигин, бүгүнкү күнгө чейин ушу пенделер сыйынган, пир туткан диндер, мейли мындай динби, мейли мындай динби, мейли мындай динби, ошол убакыттагы мүмкүн могу доордогу, мүмкүн бул доордогу эволюцияга гана жарактуу экенин, азыр сыйынуу доору бүтүп, аалам менен сырдашып, сыйкыр касиетти иштетчү мезгил келээрин жакшылап түшүндүрүп, курултайларды уюштуруп, бир бириктиргенге аракет кылалы. Медицина, адам жаралганда, адам ошо жаратуучулук сыпатта жаралганда, ошо периштелик, арбайлык сыпаты бар кезде медицина өзү болгон эмес да. Медицина дин ал мезгилде болгон эмес да, адам жаралганда эле дин болгон эмес да. Ошол сыяктуу азыр адам иняндан чыгып, адамдык, арбайлык, периштелик сыпатка жеткен кезде
медицинанын жоюларын ушу элге жеткириш керек. Ошол адамдык, арбайлык, периштелик сыпатка жетсе, адам өзү оорубай калаарын, өлбөстүк пайда болоорун, өлүм качан пайда болгон, ини анда, кысылганда, кыжаалат болгондо, нерв иштеткенде, мына азыркы карантин киргизди, жогоруну бар деп, жок да, муну сокур киши деле көрүп атат да. Анткени кыргыз өзү энергия болсо, кыргыздан Кудай буйрулуп бир адам пайда болуп атса, Кудай тараптан бир энергиясы, адам Кудай пайда болуп атса, жол көрсөтчү адам пайда болуп атса, анда кыргыз кырылып калса дүйнөнү ким куткарат? Мисалга, мына мен да тирүү куткаруучумун, жол көрсөтүүчүмүн, путеводительмин, предводительмин. Мындайча айтканда, көрдүңүзбү? Эмоцияга салып коюп атат. Ошо карантин менен, эски түшүнүк менен, ошо эмоциядан адамды чыгарышыбыз керек. Мына менде мисалга эмоция жок. Мен өзүмдү улуу деп сезем. Мен өзүмдү ошол бир нурдан жаралган эле, бир ошонун материясымын дейм. Мен эч нерсеге мындай сыйынбайм. Асманда Кудайга да сыйынбайм. Себеби Кудай сыйын деп жаратпады адамды. Сен кызмат кылсаң анан колдойт. Кыргыз айтат го, атаң Кудайың энең умайың деп коет. Атага эле салыштыр. Бала жакшы чыгып кызмат кылса, эне ата сүйүнөт да, коштойт, колдойт. Анан келип Алла табечи, Алла колдочу, Алла сактачы деп эле атаңа жалына берсең, жүдөп кетпейби, чарчап кетпейби, тажабайбы сенденчи керек болсо, жазалабайбы, чөйлөшкө деп сабагандай эле. Ошол сыяктуу кызмат кылган, лейлин кызмат кылган, чындык деп гезит жазып, аракет кылып, анан аалам колдоду. Баатырлар эл башына күн түшкөндө элден чыгат эр жигит деп кыргыз бекер айтпайт. Элден ошондой кайсы бир улуттун башына күн түшкөндө баатырды жараткан, ага ал армия курган, ал мамлекет түптөгөн, ал устав киргизген. Ошол сымалуу сыйыны отурбаш керек. Жерден Кудай адам оңдош керек. Адам улуулукка чакырыш керек, адам эскичиликтен чыгарыш керек. Ошентип, мына кыргызды ойготуу деген ушул. Кыргызды ойготуу деген сөз кыргыз инянга түшүп алган ушул. Периште сымал, арбай сыпал, Кудай сыпал кыргыз. Ошондуктан эгер кыргыз ойгонбосо, эволюция болбосо, кыргыз эч качан, мамлекет эч качан оңолбойт. Сырттан сурап келе беребиз карызды. Жакында мамлекеттер шымын тарта албай калат, өздөрүндө оорчулук болот. Себеби ушу биз кыргызды окуткандай, улуттарды ушинтип окутабыз. Ага жалгыз Арслан Алай жетпейт да. Ага ошол эгер бириксек, анан улуттар ошо кыргыздарды окутсак, улуулукка калыптандырсак, улуулук мына адам сыпатка, арбай сыпатка жеткен кезде анан периште байырлайт. Анан колуңан адам айыгат, анан батаң өтөт, анан назарың өтөт, анан айтканың закон болот. Эгер сенде арбай колдо болсо, арбайлык сыпат болбосо, калыстык, периштелик сыпат болбосо, мына бүгүнкү күндө кыргыздын башчысын ким угуп атат? Сөгүлүп атат, найраз эле болуп атат. Эмнеге дегенде, калыс адамды касиет жылы болойт дейт кыргызда. Касиет деген ошо вселенная, Кудай, арбай, энергия. А касиет болбосо, бийлигиң дагы, байлыгың да жараксыз. Ошо ааламдан бери эле Такаевди деле, Бакиевди деле, жана башка азыркы бийликти деле күнөөлөбөй эле койгула депчи. Бир кыры. Эмнеге дегенде, бул күндү көрбөсө кыргыз ойгонбойт эле деп. Бул ошо бир ааламдын эле бир программасы болуп атат бүгүнкү күндө. А мындан ары эмне кылабыз? Ошо Сооронбай Жээнбеков айтып атпайбы, мен бир 6 жылда деп бир мезгилде. Азыр эми 3 жылдык суроо болгон болуш керек. Турса, анан мен ошо бийлигимди өткөрүп коюп эл арасында басым келет деп. Бул мурунку тарыхка окшоштурбаш керек.
эптеп бир карыз сурап келип, эптеп кармап туруп, бир кара күч менен бир тыңыраактарын камап, керек болсо атып, анан мындай эле эптеп байлык бийлик топтоп, анан бир ушундай кылып калайын дебеш керек. Азыр бир күн болсо да бурулуш кылыш керек. Бир күн болсо дагы адамзатка жар салыш керек. Бир күн болсо да адамзатты кыргызды улуулукка калыптандырыш керек. Бир күн болсо да эскичиликтен чыгарыш керек. Мурунку тарых окшобойт жүрө бергенге. Мына жүрө берсе Атамбаев жүрө берет эле. Жүрө берсе Бакиев жүрө берет эле. Бул азыр бир күнгө окшобойт. Бул жаңы доор. Баягы кичик бала деле чоңоюп бир күн окшобойт го. Былтыр көрсөң башкача, быйыл карасаң зыңкыйып калган, андан карасаң акең окшоп калган. Карасаңыз, ошондуктан урматтуу журтум, кыргызды ойготушубуз керек. Бийликке жабышкандан мурун кыргызды ойготсоң, мындай улуу сыпаттагы адамдар, калыстар, кайтпастар көп болсо, же бийлиги ээрчип жөнөйт, же багынып берет. Айтканыңды угар, же түшүнүп бийлигин өткөрүп берер. Ошондуктан эски түшүнүктөн чыккыла, бул оппозиция дегенден эч нерсе чыкпайт. Себеби баягы эле адамдар аны бир майдан айтып атат. Булар жеп алды, ичип алды. Ал өтө дурак уясына. Ичип алган, жеп алган. Анан биз мынтип барсак анан камап коебуз, анан байлыгын ортого тартып коебуз. Аныз деле тартабыз. Мезгили келет. Элдик сот чыгат, мезгили келет. Элдин сөзү эп болот, бийликтин сөзү бир тыйын болот деп берилет ааламда. Эң башкысы кайсы жол менен өнүгөбүз? Мына ошо адам сыпат, арбай сыпатка калыптануу бул өзү Кудайдын талабы. Эгер биз элибизди улуулукка калыптандырбасак, эч качан ишибиз оңолбойт. Мына Баткенде сел жүрүп кетти, канча зыян алып келди деп атат. Мисалга, жакын арада эле. Дагы эме күндүн ысыгы, дагы бир табияттан эмне күтсө болот, ал белгисиз. Адамдын жан дүйнөсү табият керемети менен куралган делет. Адамдын жан дүйнөсү өспөсө табиятта кырсык, кыйынчылык, ошол сел жүрүү, жер титирөө боло берет дейт да. Эмнеге дегенде, табият бул Кудайдын аткаруучусу, кабарчысы. Табият аркылуу жазалай берет. Мына вирус эмнеден? Абадан пайда болуп атат. Өпкөсүнө биринчи тийип атпайбы? Анан башка органдары поражение болуп атат. Өрт табияттан пайда болуп атат. Суу табияттан пайда болуп атат. Эгер биз өспөсөк, табияттын кырсыгы кыйнап коет. Табияттын кырсыгы жан дүйнөбүздү ылдыйп басып коет, аба аркылуу. Түшүбүз бузулат, ишибиз бузулат, рухубуз түшөт. Адам ойгонсо, аалам кайра сени менен гармонияда болот, колдойт, коштойт. Мисалга, улуу адам менен сүйлөшөт да, кичик бала менен сүйлөшкүсү келбейт, анткени жан дүйнөсү жарды. Ошо сыяктуу сен улуу болсоң, анан улуу күчтөр сени менен гармонияда болот, коштоп, колдоп берет. Ал үчүн биз ошо адамдын, кыргыздын жан дүйнөсүн ойготуунун аракетинде кылышыбыз керек. Бийлик жасаш керек эле мунун өтө чоң жоопундай мүмкүнчүлүгү бар. Анан муну түшүнө билбегенден кийин эле ал күнүмдүк экономика дейт да. Экономика бир тыйын деп мен башында эле айткам го. Экономика, политика, социальный вопросы деген мындай эң чоң 3 жоопкерчилик бар да бийликтегилерде. Анын баары бир тыйын. Мына экономика кандай кулап атат дүйнөдө? Кана ошону сактаганы. Саясат эмне ал? Парламент менен башкарабызбы, президент башкарабы, анын да бир тыйын. Мына карасаңыз, эгер адамдын жан дүйнөсү өссө, аалам колдосо, экология колдосо, экономика көтөрүлгөн атат. Өлүм азаят, өлбөстүк пайда болот, элдин жан дүйнөсү өсөт, мамлекет дүйнөгө үлгү болот, эскичиликтен чыгат. Мына экономика. Саясат деген сөздү мындай түшүнүшүбүз керек. Жол көрсөтүү.
Mına Ленин жол көрсөттү. Bu siyasat da anakı dagı. Gördünüzmü? Düşmandan korgonup turdu Stalin. Siyasat da oşo siyaqtуу siyasat деген бул жол көрсөттү. Жол şu adamzattın can dünyası, ululukka kalıptanı, eskicilikten çığı, şu dininin emri, eski baylık, beylik düşünüktön bü, inyam bü, oşondan çığı, özün tanı, tabiatlı tanı, alamdı tanı, kayrele, adam dile bul, men siyaktı perişteden jaralgan turbay var. Nariste deydi da, nariste söylüyorsa perişte söylüyotip atpayбы deydi ko. Perişte olule jaralat adam özü üçün, anam pendege özü aylanıp alat. Bu qoğumga qarap can dünyanın jarıdılığынан, aran özüne okşogondu çoğultup alat. Aran özüne okşogondorgo jolugup alat. Oşo men siyaktуу эле периштеден жаралган турбайбы? Munun da Kudayı, munun da ata tegi arabaya jönömөгүчү var da, koy men uşularga jolda bolboyun. Kutkarayın, jol görsötöyün, jakşılığım tiysin, dep jaşaş kerek ар bir Kırgız. Adamzatты biz kutkarışыбыз керек экен. Biz jol görsötüşүбүз керек экен. An üçün birinci kalıptan da bayağı atanı görüp bala ösöt deydi da Kırgız ata olup atpayбы adamzatка. Ağanı görüp ine ösöt deydi ko Kırgızda. Ağa olup atpayбы Kırgız. Ejeni görüp siңди ösöt deydi. Eje olup atpayбы Kırgız ulutlarga. Apany görüp kız ösöt deydi. Uluu деген сөз ошол. Ошондуктан биринчи өзүбүз калып таанышыбыз керек. Азыр Кыргыздын деңгээли чындап эле аябай түшүп кетти. Эмоцияга берилдик, байлык, бийлик деген түшүнүп, тартканыбыз жөнүндө бир кур түйүшүк. Ааламдын түйүшүгүн, адамзаттын түйүшүгүн эч ким ойлогон жок. Ошо бир гана багыт, келиңиздер. Оппозицияңанда эчтеке чыкпайт, чоң кызатыңанда шайлооңо мейли эртең шайланып барсың. Birimdik barabı Asılbek'tin partiyası değil. Rahim Milyon'un partiyası değil. Kırgızistan partiyası değil. Bargan menen, emne menen önüp duruyorsun. Hayratçı bana, suru. Kayrele Tazabek İkramov kokşuş, je Jumabekov kokşuş. Je oşo barganды bарын эч ким жактырган жок го. Анткени идеология жок. İdeologiya жок, eldi кандай кылып өстүрүш керек. Менталитет жок. Эскиче эле майда сөз менен анда не бар? Не? Ажерге не бар? Ал сенин ордуң эмес да өзүчө, ал сенин ордуң эмес. Өз ордуңду тапсаң, сенга өзүңө деле тыныч да. Кой айдап, койчулук касиетиң болсо, кой айдап жүрөчү, өзүңө тыныч, сен жүргөн жерде кой жакшы өсөт. Сугачылык болсо, ошо менен рахаттан. Ары кармасаң, ошо менен рахаттан. А бул эл башчылык, адамзатты куткарыш, кыргызды ойготуш, кыргызды улуулукка калыптандырыш. Бул сенин кызматың эмес да. Көрдүңбү, ал саясатың менен де эчтеке жок, мейли барбы? Meyli mençikleştirme bulgu birlikteçe. Bирок elin erteң korgay albasan, kolday albasan, tüşüne albasan. Ошондуктан улуу күчтөрдүн укугу бар деп берилет аламдан. Кыргыздарды топтоп мамлекетти алып берүүгө касиет, каражат, кубулуш менен каржылоо дейт да, милдеттүү. Ошон үчүн келиңиздер, чыныгы кыргыздар топтолуп бир жолун табалы. Кыргызды кантип ойготобуз? Кыргызды кантип калыптандырабыз? Кыргызга кандай жол көрсөтөбүз? Мисалга, дүйнөлөшүүнүн проектиси деп ааламдан мына боз үйдүн формуласы менен ааламдан берилген булчу. Мына мынтип дүйнөлөшүүнүн эң чоң проектиси дүйнө кантип биригет дегенде да бул жерде. Анан бул жерде биринчи берилет. Бизде эми керегени тигип жерге коюп, анан уукту көтөрүп, анан тиге түндүктү көтөрүп уук саят го. А бул жерде биринчи түндүк дейт. Эми түндүк бул вселенная, а уук энергия бул адамзат. Ошол сыяктуу түндүк бул түбөлүктүүлүктүн колонуктосу, түндүк бул арстан алай. Түндүк арстан алай. Арбайлардын эки күчтөрдүн өзгөчө кароосун эсен. Ага кимдер уланат? Ууктар. Булар кыргыздар. Келиңиздер, уланыңыздар.
мен багыт берейин, жол берейин. Мен соттодумбу, вирус жөнөдүмбү, булут куюн жөнөттүмбү, мына дүйнө кыйрап атат. Анткени мен түндүкмүн. Ааламдан ошондой касиет берилген. Кудайлык дейбизби, ааламдык дейбизби? Анысы кандай айтат? Арсылайдын бата бербесе, Арсылай багыт бербесе, бир мамлекетте бутуна турбайт депчи. Бир адам дагы бутуна турбайт. Арсылайдын буйругун аткарбаса, ошол замат кырсыктайт дейт. Мен көрүп атам азыр. Балдарды айылдын иши боюнча, дагы бир иштер боюнча, ошо ааламдын иши боюнча жумушундай тапшырсам, пендедей көрсө эле кырсыктап атканын көрүп атам. Аткарса эле духу көтөрүлүп атканын көрүп атам. Ошентип бир адамга байланат дүйнө. Бул чындык. Эгер Кудайлык кудурет бербесе, анда адамзат багынып келбейт эле. Келиңиздер, ошо калыстар келиңиздер, адамдар келиңиздер, арбайлар Арсылай уланып. Тарыхчылар келиңиздер, саясатчылар келиңиздер, журналисттер келиңиздер, окумуштуулар. Дүйнөнүн журналисттери, дүйнөнүн саясатчылары, дүйнөнүн окумуштуулары, дүйнөдөгү адамдар келет, керек болсо. Керек эле бул карапайым эл, унуктар, урпактар, жаштар, манакчылар, көз ачыктар, дубаналар. Мына силер ушуларды, карапайым элди сактап калгыла, унуттарды сактап калгыла, жаңы урпактарды, жаштарды сактап калыңыздар. Анан эме мен айтайын дегеним, эски история менен эчтеке кайталанбайт. Себеби кыргыз дайым болмоюнча, кыргызда эч кандай өзгөрүү болбойт, башчыбыз деле алмашпайт, багытыбыз деле алмашпайт. Биринчи кыргызды ойготушубуз керек. Мен бир канчалык деңгээлде ойготтум. Аябай ойгонуп калды кыргыз. Мен ыраазымын. Өзүмө, ошо мезгилге, ошо тынбай аракет кылдым, каражат каржыладым, телеге төлөдүм, гезитке төлөдүм дегендей. Убактымдын көбү ошол улуулукка, кыргызды ойготууга кетти. Экинчиден өзүм калыптандым, ошо сүйлөө, изилденип атып, жазып, иштеп атып дегендей. Азыр ошол оппозициябыз менен өзгөрбөйт, эскиче азыр политиктер дагы выбор болсо, алар дагы өзгөртпөйт. Эски адамдар да өзгөртпөйт. Бирок бул болчу нерсе, кыргыздан буйрулган көп адамдар бар. Эркекпи, аялбы? Келиңиздер. Ошо кыргызды ойготуунун аракетин кылалы. Топтошолу, сүйлөшөлү, курултайларды уюштуралы. Андан кийин ошого карап сасыган саясат элди ээрчип жөнөйт деген жери бар. Ааламдан берилген. Анысы кандай эл өсүп кетсе, анан саясатын ошол жол менен кетет. Башка багыт жок. Азыр карама каршылык болуп, анан ит менен талашып, көчөдө сабашып, кошоматчы көбөйүп, эл бир нерсени ойлоп тапса, бийлик деле өз бир нерсесин ойлоп табат. Мамлекеттин бүтүндүүлүгү сакталыш керек да. Биринчиден. Экинчиден, биз мындай көрөр күнүбүздү, жашаар жерибизди мындай бир жерге көчсөң эле бир квартира дайындап алып көчөт да. Анысы кандай, биз биринчи жолубузду таап алалы. Доордун талабын билип алалы, өзүбүздү таанып алалы. Анан ар жагында өздөрү эле аалам уюштурат. Биз ошол улуулукка калыптанып, эң башкысы адамзатты куткарышыбыз керек. Кем ушунда болот. Эми ушуга улай дагы кийинки берүүлөрдө сүйлөйм. Ошол берүүлөрдүн аягында ошол Facebook'тан ачкан баракча кыргызды ойготуучу, адамзатты куткаруучу Ордо кеңеш деп, ошол Ордодо отуруп кеңешкиле, Ордодо отуруп от жагып коюп кыргыздын камын сүйлөшкүлө деген ааламдык билдирүүлөр бар. Ошон үчүн биздин короодо Ордо бар, кыргыз боз үйлөр бар. От жагылып, кыргыздын камын сүйлөшүп, адамзатты ойдонуп, энергия жөнөтүп турабыз. Ошол группалардын адресин, телефондорун таштайбыз. Ошондуктан илимиңерди алып,
оюңарды айтып, кеңешип кескен бармак оорубайт дейт го кыргызда. Сенин бармагың ылайыктуу экен десе, ошо кеңешкен бармак деле өзү оорубайт го деп ойлойм. Же болбосо ошол кеңешсе бирөөдөн акыл чыгат, бирөөдөн асыл чыгат, бирөөдөн улуулук чыгат, бирөөдөн дух чыгат. Ошентип анан мындай кыргызды ойготуп, улуулугун таанытып, улуттарга үлгү болуп, анан ушу жаңы доордо адамзатты улуулукка калыптанып, ааламдаштырууга, ааламдык түшүнүккө өткөрүп, ааламга дагы, адамзатка дагы жагып, адамзаттын энеси атасы болуп, ошо табиятка мээрим төгүп, ошо бир бактылуу алтын доор дегендей бир жакшы жашоодо жашап калалы. Кийинки берүүлөрдү дагы ушул берүүгө улап сүйлөйм. Бар болуңуздар. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз журтум. Бүгүн 28 май 2020 жылга. Ошол эмне кылуу керек кыргыз мындан ары деген ойлор келип, анан ошо кыргызды ойготуучу, адамзатты куткаруучу ордо кеңеш түзөлүү деп ойлондум. Ушул боюнча бир кененирээк сүйлөп берейин. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, ошол мен айтсам бир кезде мындай күлкүлүүдөй болгон, бирөөлөргө тың калыштуу, бирөөлөргө майлы дегендей болгон. Мына бүгүнкү күндөгү ошо оор акыбал, адамзаттын оор акыбалы, аты жөнү аныкталбаган оор сыркоолор, табияттын кырсыктары, үй бүлөлүк, улуттар аралык пикир келишпештиктер. Мына ошону биз аябай айтып келгенбиз 10 жылдан бери эле. Мына ушундай бир күндөр болот, мындан да оор мезгил болот. Ошол кезде кайсы улут эмне кылыш керек, кимдин орду кандай деп. Бүгүн да ошо кыскачараак, түшүнүктүүрөөк болуш үчүн айтып өткүм келет. Эми мени баягы эски эле бир Арыстанбек Абдулдаев экен деп кабыл албаңыздар. Уулуңду деле мисалга бир институтка окусаң 5 жылдан кийин бир мугалим болуп чыгып атпайбы, жок дегенде. Бала окутуп, бир уулуңду каскадерлик окутсаң, каскадер болуп чыгып атпайбы? Ошол сыяктуу мени дагы ошо аалам окутуп, ошо 4 жашымдан баштап ошо көрүнүшкө элем. Турмуштун өйдөн ылдыйын аябай көп көрдүм. Кордолгон күндөрүм болду бала күнүмөн. Мындай түйшүк тарткан күндөрүм болду бала күнүмөн. Ошонун баары көрсө атылдым, уралдым, камалдым. Бир 10 күнгө да камашты, ошо делем камакка бир саналат экен. Үйгө бир уурулар кирип, бандиттер болуп, атышуулар болуп, ок жедим. Ошонун баары көрсө, ушул теңирдин, Кудайдын мени бир тарбиялоосу экен деп азыр ойгоном. Эгер ал күндү көрбөсөм, башыңан өтсө, анан көп нерсени да түшүнөт экенсиң да, ошол күндү көрбөсөм, мен мынчалык кайтпас болбойт элем, мынчалык кайраттуу болбойт элем. Ооба, менде мүмкүн эски тарыхымда жашоодо бир жаңылыштыктар бардыр. Эски жашоомдо кемчиликтер бардыр. Бирок ошо 2000 жылдан бери адам ата көргөндөн бери мени аябай өстүрүп койду.
чоң bir касиеттерди жайгаштырып койду. Эми ушу менин буйругумду аткарбаган адамзаттын кыйрап кетерин мен көрүп атам. Ошо мейли жакынымбы, мейли кыргыз элиненби, мейли улуттарданбы, мейли саясатчыларданбы, ошондуктан мен дагы ошо өзүмдү жаңы касиетимди тааныштырып койбосом болбойт. Эми мен ушу көктөн, Кудай тараптан көктөн буйруган кыргыз элин ойготуучу, адамзатты куткаруучу инсан деп ааламдан берилет мени. Анан көктөн буйрулгандан кийин ошончолук bir керемет кудурет береткен да. Анан өзүңүздөргө мени салыштырып алып, күйбөңүздөр. Өзүңүздөргө мени мындай теңдеп алып, артта калбаңыздар. Ошондуктан мен бир аз мындай түшүнүк берип өтөйүн. Өткөн ошол сабагымда мынандай деп айтып бердим эле. Мынабу суу доор экен, мынабу таш доор экен деп, мына суу деп, таш. Андан ары темир, кыскача айтып атам да. Андан ары эми техника. Таш доорунда эми адам асмандан, аалымдан, нурдан жаралып келсе деле, жерге жаралып келди да. Же окумуштуулар батыш илимпоздору аныктагандай суудан молекулалар пайда болуп, паразиттер пайда болуп, сууда сүзүүчүлөр пайда болуп, анан кургакка чыкканы мүмкүн буттуулар пайда болуп, ошентип кыскасы алардын иликтөөсү боюнча маймылдан адам жаралса деле ошо таш доорунда жаралган болуп атат. Эми бул жерде дагы окумуштуулар көп доорлорду кошоор мүмкүн. Бирок баягы кыргызчылык боюнча кыскачараак айтканда, ошонун баары эволюция деп аталат экен. Мына таш доорунда адам жаралса, ааламдан келдиби, нурдан бүттүбү, адам ата менен обуне кемчилик кетирип, Кудай бул дүйнөгө тозокко жөнөттүбү, же маймылдан адам жаралдыбы, айтор таш доорунда мисалга сүйлөө мүмкүнчүлүк болгон эмес. Таш доорунда адам жаралганда тамга же сан жазуу болгон эмес, же жылды белгилөө дегендей. Ошентип анан көп жыл жашап, кийим кечекти ойлоп таптыбы, териден кийим кийдиби, бийистен кийим кийдиби. Ошо кыргыздын байыркылыгы босо салганында, атала кайнатканында, атала жегенинде болуп атпайбы? Себеби ал кезде темир чыга электе, ошол баягы жыгачтын учу менен өгүзгө илип сокко катары чийип өткөн жерге эле мындай кичине жер чийилип калса эле ошого тары бышкан, батта бышкан. Ошон үчүн байыркы эл катары кыргызды, табиятка эгиз жаралган катары кыргызды. Кыргызды ошо дагы улуу эл дегениндин да бир себеби мына женский, мужской деген уродчо кыргызда. Улууна деп башка улут эки муундан сүйлөсө, кыргыз ай деп коюп атат, бир эле муундан. Лошат деп эки муундан башка улут сүйлөсө, бизде ат деп коюп атат. Эне, ата, уул, кыз, мисалы башка девушка, дедушка, папа, мама болуп, башка улуттарда ошондой бир оорчулук сөздөр бар. Ошо кыргыздын эң биринчи жаралганы дагы ошол бир муундан сүйлөгөнү, ошо босо салганы болуп кетип атат. Андан кийин ошо темирди ойлоп тапты адамзат. Кайсы улут болбосун, мүмкүн ошо турмуштун муктаждыгынан кылыч жасагандыр, найза жасагандыр, араба жасагандыр. Ошентип аны пайдаланып, анан ошол эле темирден машинеге мотор жасады, корабльге канат жасады, самолетко, спутникке. Мына ошентип отуруп темир доору, анан техника доору башталды. Эми ошо техника доору бүтүп 21-кылымда темир деген доору
башталды да. Ушундай эме теңир деген доор человек должен стать человек Бога. Же адам ааламда Кудайдын ролун аткарат. Эмнеге мындай дегенде, көрсө адамзат жаралгандан бери көп кылымдарды, доорлорду басып өтүп, бири өлүп, бири келип, ошо биринин жумушун бири улап отуруп, ошону эволюция деп аталат экен деле. Анан эволюция менен өсүп атып адамдын гени жетилиптир. Адамдын кара куш мээси ишке түшөт экен бул 21-кылымда. Ошондо аалам жоюлат экен. Ошо арбайларга сыйынуу, Аллага сыйынуу жоюлуп, ошо Алланын жоопкерчилигин адам аткарып, ааламдын жоопкерчилигин адам аткарчу мезгил келди да. Ушуну эстен чыгарбаш керек. Теңир деп сүйлөсөм эле, мисалга, ошо жан дүйнөсү жарды Кыргыздан чыккан, ошол эски таш доорундагы адамзатка, бир улуттарга ырсыккан чөйрөгө түшкөн динди пир туткан адамдар ошол мени теңирчи аталат да. Мен теңирчи деп сиздер түшүнгөндөй, ошо эски адамдар түшүнгөндөй, эски түшүнүктөгү, эски психологиядан адамдар түшүнгөндөй мен теңирчи демесмин. Ал религия катары кабыл алып атсаң, аны мен билбейт экен. Мен өзүмдү теңир катары санайм. Кыргыз өзү теңир. Себеби батасы менен эле жаратып койгон, назары менен жаратып коет, көрбөй туруп көсөм сүйлөйт, бийге этип бийлик кылат. Жаачылары жамгыр жаадырган, умайлары адамды арылаган, ошо ааламдын ролун кыргыз аткарып келген. Ошон үчүн кыргыз өзү теңир сыпаттагы адам. Ошону мына мен ошо теңир сыпаттагы адаммын, мен унуу кыргызмын деп жашайм. Ушу эми теңир сыпатка өтүш үчүн өткөндө да чийип бердим эле, кичине түшүндүрүп, анан ошо улай сүйлөйм деген кеп. Азыр адам мына мо техника доорунда, темир доорунда, таш доорунда биз эмне менен жашап келипбиз? Ак кара деп коет экен, же болбосо ин ян деп коет экен. Ак кара. Мындан азыр биз адам этапка өтүшүбүз керек экен, биринчи. Экинчи, арбай же дух. Үчүнчү, энло же болбосо периште. Андан ары Кудай болуп кетет экен. Же болбосо Бог. Мына бүгүнкү күндө биз иньянда жашап атабыз. Бирөөбүз ак сынабыз, мусулман сынабыз, бирөөнү теңирчи катары айтып атабыз, бирөөнү динсиз катары айтып атабыз, же бирөөбүз эркек сынып мусулман катары болуп, анан аялды буюм катары көрөбүз, 4төн алабыз, кааласак талак беребиз деп бир малга теңеп атабыз, буюмга теңеп атабыз. Бирөөбүз бай сынып атабыз, депутат сынып, президент сынып, маселени мен чечем деп, мисалга өзүн бийик сезип, башканы пас сезип, же бир улуттар акчасы бар эмиш болуп, экономикасы көтөрүлгөн болуп, мына иньянда жашап атабыз бүгүнкү күндө. Ушундан азыркы доордун Кудайдын талабы адам этапка өтүү. Адам этапка өткөндө эми мына ар бир адам, менде адамдык сыпат барбы деш керек. Мына бул мусулмандар сүннөт деп, ошол пайгамбарыбыз ушундай кийинген деп, галстугу жок, мындай бир эски чапандарды, эски стилдеги көйнөктөрдү кийип, сакалды коюп, пайгамбарды тууруп атпайбы? Пайгамбардан адам ата улук да. Адам ата улуу да. Адам ата биринчи жаралганда. Ошол сыяктуу кел биринчи адам болобу, пайгамбар болуудан мурун. Ал пайгамбар бир динди гана, бир ишенимди гана жактап атат. Ал адамзатты бириктирейин деген ой болгон жок. Башка улутту керек болсо урушуп өлтүргөнгө чейин барган. Адам атадан баары таркаган адамзат.
адам аталык сыпатты издегиле өзүңөрдөн. Адамдай болгула, эркек ер жигиттей, кайып бирдей эркектер. Калыс, кайтпас, эр жүрөк, чынчыл, калыс адамды касиетчилоолойт дейт. Калыстыктан кайтпа. Арбак калыс, Кудай калыс, периште калыс. Кана ошо сыпат барбы сенде? Азыр биздин энелерде, эжелерде, депутат, байкелерде ал сыпат жок. Кошоматчы, көрө албас, арыздашып атат, атаандашып атат. Коалиция боло калат, кайра ажырай калат, бирин-бири жамандайт, бирин-бири камайт. Кана адамдык сыпат? Көрдүңүзбү? Адамдык сыпат болбосо, эч качан сени Кудай колдобойт. Адамдык сыпат болбосо, эч качан периште жылоолобойт. Мына ким жамгыр жаадырган? Ошо адамдык сыпат болгон адам. Ал ойлогон, ал айткан, аалам аткарып берген. Ал колу менен барып булутту сүйлөп келген жок да. Көрдүңүзбү, алында адамдык сыпат болгон, Олияда адамдык сыпат болгон. Пайгамбарда адамдык сыпат болгон. Ошон үчүн аалам колдогон. Келиңиз биз ошо адамдык сыпаттан артка түшүп кеттик. Же болбосо адам жаралганда жаратуучу болгон. Адам жаралганда периштелик сыпат болгон. Адам жаралганда арбайлык сыпат болгон. Адам жаралганда мындайдан биз керек болсо кайра түшүп кеттик десек да болот да. Адам жаралганда жаратуучу болгон, касиет иштеген. Азыр биз инянга түшүп алдык. Эми кел кайра ошо келген жолубуз менен артты көздөй чыгалы деп да түшүндүрсөк болот. Мына анан ушундай мезгилде кыргыз элинин жан дүйнөсү ааламга жарактуу, жөнөкөй, касиеттүү болгондуктан кыргыз элине 21-кылымдын башында бүгүнкү күнгө чейин ааламдан кыргыз элине аян, кабар, сунуш, талап, тапшырма түшүп келет. Акыркы пайгамбар Мухаммад болгон эле деп эле бир жерге чектелип албаңыздар. Акыркы бурулуш кылган Ленин эле болгон жок да. Аны менен заман бүтүп калган жок да. Ал бир өзгөрүү болуп кетти, бир эволюция болуп кетти. Карл Маркс, Фридрих Энгельс бир идеология жазып кетти адамзат үчүн. Аны окуп, практикага чыгарган Ленин болду, мисалга. Көрдүңүзбү, заман боло бергендиктен дагы мыйзамдар өзгөрө берет экен. Жашоого карап, эволюцияга карап. Ошентип анан кыргыз элине эмнеге түштү дегенде, кыргыз элинин жан дүйнөсү ааламга ошо арбайгабы, периштеге, Кудайгабы жакын, жөнөкөй, карапайым, касиеттүү болгондуктан анан Кудай ошо адамзат үчүн илим берди. Ал илимден эмне деп берилет? Мына мен айтып аткам. Адам арбайга айланыш керек, адам периштеге айланыш керек деп. Биз азыр кыргызды ойготушубуз керек. Мына мен айтып атканым кыргызды ойготуу. Ойготуу деген ошо иняндан чыгаруу. Анан адамзатты куткаруу. Кантип куткарат дегенде, адамдык сыпатка калыптанса, арбайлык сыпатка калыптанса, периштелик сыпатка, кудайлык сыпатка калыптанса, анан баягы мугалим деле барып, билими де жогору болсо, аң сезими бийик болсо, керемет касиети иштесе, анан куткарат да. Ошондуктан кыргыз элинин бул жашоого жаралуу максаты уютку катары дейт да. Кыргыз журт, кыргыз уютку дейт. Жана сүт үрүп кетерде деле кичинекей уютку сактап калат го. Анан айранга айлантып, анан сүсмөгө айлантып, айран болгондо да пайдаланса болот, сүсмө болгондо да пайдаланса, керек болсо куруткулса катык болуп канча жыл турат. Ошо сыяктуу кыргызга ошо адамзатты куткарып кал деп асмандан, ааламдан, Кудайдан талап тапшырма коюлду.
Эмне менен куткарат Кыргыз? Мына мен Кудаймын деп чыктым. Эмнеге антип айтып чыктым дегенде, менин геним жетилди. Жанагы айтып өткөндөй көп жылдар эволюцияга басып, гени жетилди дегендей. Менин психологиям кара куш менен ишке түштү. Адамдын анатомиясы өзү көрсө эненин курсагында астрологиядан эле, энергиядан эле жаралат экен. Эгер эне кысылып жүрсө, инвалид бала төрөлөт, жок дегенде акылы аз. Эне боштондукта көңүлү тыныч жүрсө боюнда бар кезде, анда энергиялы бала төрөлөт. Ошо эне бала энергиядан жаралганда эле ушул. Бала ошо иште энергиядан жаралып аткан кезде энени уйку басат. Жанагы боюнда бар аялдай уктай бересиң деген сөз бекеринен да калган эмес. Мына энергия жайгашып атканда ошо энеге уйку басат. Ошентип адам өзү энергиядан жаралган, нурдан жаралган деген сөз ошол бекеринен эмес. Же болбосо мындай айталы, тоонун башындагы мөңгүлөр эмнеден жаралды өзү? Мөңгү эмнеден жаралды? Аяка бирөө муз алып барып койгон жок. Асмандагы энергия мындай көзгө көрүнбөгөн булутка айланды. Бирок булут материя эмес, бир энергия. Аралап самолет өтө берсе болот, кармай албайсың. А булут жерге түшкөндө карга же жамгырга айланып түштү. Мына материя. Ал ошол жамгыр жерди көгөртүп атат. Ошол кар бизге суу, булак болуп берип атат, байлык болуп берип атат. Музга айланып көп жылга туруп, мисалга карасаңыз, ошол сыяктуу эле адам деле жок дегенде ошо карча, жок дегенде ошо музча, жок дегенде ошо жамгырча жокпу. Ал да материя. Жамгыр эмнеден пайда болду? Материя көзгө көрүнөт, суу пайдаланса да болот, карды дагы. А көрсө ал энергиядан жаралды. Ошо сыяктуу адам дагы жерге материя болуп жаралды. Мына келиңиз, жамгыр катары жок дегенде бололу, кар катары болот, бир кыры. А бир кыры мына энергиядан жаралганыбыз ошол чындык. Ошондуктан, урматтуу журтум, мына менин геним жетилип, касиет жайгашып, энергия жайгашып, анан Теңир ата көзүмө көрүнүп, көп окутуп, анын баары эми өтө көп сөз. Анан ошо Кудаймын деп чыкпасаң, адамзат сени кайдан табат деп. Анан кудайлык энергия катары, баягы Кудай энергиясы, Кудайды көп адамдар мындай ишенимде жашап келишкен бүгүнкү күнгө чейин. Асманда бир же көрдүбү, көргө суракка барат. Кудай деп айтып атпайбы, мисалы. Бир жерде кыскасы бир аксакал отурат, такта отурат деп элестетип келген материя катары. Жок, ал материя эмес. Ал материя деген бул көрүнө. Мына менин корпусум материя. Сиздин корпусуңуз материя. Могу табият өзү материя, көрүнүп турат. А Вселенная материя эмес, энергия. А Кудай дагы ошол энергия. Мойдун ээси бар дейт, көзгө көрүнбөйт. Мазардын ээси бар, көзгө көрүнбөйт, бул бирок энергия бар. Ошол сыяктуу ал бир жан экен дагы, анан ошо жер жашоосу буйруп кеткенде, бузулуп кеткенде даярдап туруп анан бир адамды жан катары кийип алат экен. Анан ал адамдын көп кыры болуп калат экен, мындай. Бир кыры адам катары, бир кыры катары кадимкидей эле мындай сүйлөп, түшүндүрүп, бир кыры соот, бир кыры ошол энергия жумшайт, бир кыры шарт окуйт, эртең башчыларга, дүйнөнүн эби, мисалга. Ошондуктан Арсеналайдын сан жеткис кыры бар дейт, жанагы кыры.
мындай көп кырлуу ачкычты дагы монографияны күлүш деп коет го. Көп кыры бар экен Арсланбайдын. Же болбосо мектептин директорун мектептеги эжагайлар агай дешет. Окуучулар агай дешет. Үйгө келсе ал ата эле да, үйгө келсе ал эр эле. Ошондуктан анын деле ошо көп кыры болуп атпайбы? Эр азамат, бирөөгө ага, бирөөгө ини, ошол сымал мен дагы ошол геним жетилгендиктен, ар жактан буйрулуп келгендиктен, анан ошол Кудай энергиясы келип кийип алган. Муну мен тааныштырып койбосом болбойт. Эмнеге мындай болду дегенде, Кудай өзү мындай жүзүн өзгөртүп турат экен дейт да, ааламдан берилет. Эми керектүү жерге ата деле барат да. Жана уулу келинчек алганда астына деле кулдугум бар го да деп кул катары суранып барып атат. Керектүү жерге, кереги жок жерге бала чакасы барат, кол алдындагы жумушчулары барат. Ошол сыяктуу Кудай дагы ошо керектүү жерге ушундай мезгилде келет экен. Анан мен ойлоном да, ошо Кытайдан мүмкүн Кудай чыгышы мүмкүнбү деп ойлонсом, жок, Кытайдан чыкпайт. Эмнеге дегенде, аларда ошо улуулук, кудайлык сыпат жок. Мисалы кыргыз эли аалам менен байланышат. Кыргыз эли ааламдык маданият менен жашайт. Кыргыз эли улуу маданият менен жашайт. Жана кыздын кырк чачуулук деп, кичүүгө зат, улуу урмат дегендин баары эми ошо ааламдык сыпат, касиет. Кытай антип жашабайт, кыргыз ушу улуунун назарынан калба дейт. Кыргыз байды дагы жакшы көрбөйт кыргыз. Бай мактанса бир жуттук деп коет. Ал бир туяк санаган эле адам деп коет. Көрдүңүзбү, байлык адам маани бербейт. Бийлик адам маани бербейт. Ошол ойлогон эле ошол чындык, калыстык, актык, кайтпастык, чындык үчүн өлүп берип, чындык үчүн туруп берип, кыргызда ушундай керек болсо ошо чындыктын ролун аткарып, ошондуктан бул кыргыздан чыгаарына мен ушундай ары кырынан изилденип анан туура экен дедим. Орус элинен чыгабы деп ойлондум, өзбек элинен чыгышы мүмкүнбү деп. Анан жана окумуштуулар деле тактаган го, ошо адам атанын каны же ари кайсы улутта бар десе, ошо 73% кыргызда, 71% оруста, анан 23% өзбек элинде деп. Демек 100 кыргызды тургузсаң 73-ү адамгерчиликтүү, калган адамгерчилиги болбосо дагы. Орустан 100ды тургузсаң 71 адамгерчиликтүү, өзбектен 100ды тургузсаң 23 адамгерчиликтүү. Мындай дегиле болушут дегендей. Мына ошентип урматтуу журтум, биз азыр коомдо эмне болуп атат, мына бүгүнкү күндө бир чоң казак деген, мен өзүм интернетке деле кирбейм, бирок мындай жардамчыларыма астыргып бир кабар, мындай жаңылык угуп турам. Анан чоң казак деген чыгып, жана Сыймык Жапкеев деген бала сүйлөп, анан бул Сыймык Жапкеев кийим деп өзүнчө ойлоп койдум. Мен Сыймык Жапкеев келчи көрөйүн десем, Сыймык Жапкеев былтыр жылдары сүйлөп чыкканда мага бирөөлөр суроо кылган, ушул киши туура айтып атабы, туура эмес айтып атабы деп. Уксам жөнөткөн экен видеосун, ошо кездегисин. Ал мынтип айткан ошо кезде: мен следователь болгом особо важным делом. Мен 30 мамлекетти кыдырып келдим, көп китептерди окудум. Мен келгиче силер Аскар Шадиевди качырып ийипсиңер. Мен ал адамды жакшы билем. Эмнеге качырасыңар силер кыргыздар аны? Манас деген бул миф. Ай, чубак, сен чындыкты айтпайсыңбы деп. Анан мен ошол кезде эфирден айттым эле, чубагымдан чындыгы түгөп калган Сыймык Жапкеев. Манас сага миф болсо, Кошой Коргон эмне турат? Тирүү бар, мына Кошой Коргон
Манаста айтылган Чештеде не турат, Талас не турат, Каркыра жайлоосу не турат деп анан ушу жакында жабышып Кубанычбек Жумалиевке, Роза Амановага жана башкаларга ал жигиттен чыкканы мен ойлойм анын чыкканы менен ал айткан сөздөрү менен кыргыз ал жол менен оңолуп кетпейт. Ооба Жумалиев Акаевдин эң жакын досу болгон, Акаевди айныткандардын жолунан тайыткандардын бири ушулар болгон. Кааласа премьер-министр болгон, кааласа жол министри болгон, кааласа губернатор болгон. Жолдон ошондо Ош Бишкек жолу салынып аткан мезгил жол министри болуп турган кезде не деген мынча асфальт жесе эле канча акча жеди, ал кезде дагы кененчилик. Бирок бул кишилердин ошо чоң заттан салып аткан сүйлөп аткан сөзү менен кыргыз бирикпейт дагы, кыргыз дүйнөгө таанылбайт, кыргыз ойгонбойт. Ошондуктан арага жок. Аябай көп ойлонууга туура келди. Ошо эмне кылышым керек, мындан ары кыргыз кандай жол менен кетет деп. Анан эң биринчи кыргызды ойготушубуз керек биз бүгүн. Бүгүнкү күндө кыргызды ойготуу Сооронбай Жээнбековдин да колунан келбейт. Мухаммед Калай Абылгазиевдин колунан да келбейт. Артисбекович Жумабеков спикердин да колунан келбейт. Себеби мүмкүн эми ал адамдарды деле эми бир кыргыз жараны катары көрсөк болот. Мүмкүн Абылгазиев өз соцкомдо иштеген го, министрликке чейин жетип, өз профессиясында профессионалдыр, мүмкүн жакшы адамдыр. Бирок кыргызды ойготуу адамзатты куткаруу алардын колунан келбейт, депутаттардын колунан келбейт. Эмнеге дегенде, мынау ааламдын сырын, жаңы доордо ааламдын, Кудайдын, арбайлардын талабын, оору суркоо эмнеден пайда болуп атканын кыргыз кайсы жол менен өнүгөрүн билбейт. Ошондуктан ошол мен кыргызды ойготуучу, адамзатты куткаруучу Ордо кеңеш деп Facebook'tan ачабыз ошол бүгүн группаларды. Биз эң биринчи кыргызды ойготуп алышыбыз керек. Кыргызды ойготуу деген сөз, кыргыз дегеле ким? Кыргыз кайсы жол менен өнүгөт? Мындан ары да ошого улай сүйлөй барабыз. Кыргыз өзү ошо ааламдан келген өкүл. Кыргыз бөлөк улутту ээрчип, туурап жашай албайт. Кыргыз анда бук болуп бунт чыгара берет. Кыргыз эмоцияда жашаса, ошо рак, шишик, бесек деген оору пайда болот. Кыргыз өзү кул деле эмес. Кыргыз ошол жалкоо эл дегендей биз айтат го, ошо биз